Туугандар, ассалам алейкум! Төрт бөлмөлүү батир издеп жаткан болсоңуз, видеону аягына чейин көрүңүз. Мощный, сонун вариант чыгып атат. Бул сатылып жаткан батир Ош шаарында, Анар кичүү районунда жайгашкан. Анардан баардыгы издейт да, бизге дайыма «Анарда барбы, Төлөкөндө барбы?» деп сурай беришет. Сиздер оюңуздарды комментарий жазып кетсеңиздер болот. Сатылып жаткан батир үчүнчү кабатта, жалпы аянты 88 квадрат метр, баасы болсо 84 000 доллар дейилип жатат. Нак эсептегенге дагы уступкасы бар. Кеттик анда эмесе, сиздерге эми батирдин видео презентациясын кылып берели. Туугандар, сатылып жаткан батир мына ушул тараптагы, биздин сол тарабыбыздагы дом. Так, бул жер жаш балдар ойной турган аянтчасы экен. Бул эми ушундай территориясы. Миллион магазин бар, ошол Миллион магазинден бир аз өтүп туруп, сол тарапка киргениңизде, мына ушул домдордун арасында, мына ушул домдо. Айтып кетчү нерсе, туугандар, бул жакта жашаган ээси айтып атат: «Укам, бул жердеги соседтер өтө жакшы адамдар. Мен ушул жерде канча жыл жашадым, бир дагы уруш талаш урулук, андай нерселер болгон эмес», — дейт. «Баардыгы бири бирин сыйлап, сонун жашайбыз», — дейт. То есть үй алардан мурда кошуна ал деген бир сөз бар го, туурабы? Ошол сөздүн фактын айтты да. Туугандар, биз мына үчүнчү кабатка көтөрүлдүк. Бисмиллахи рахмани рахим деп кирели. Киргенде бул жер прихожая, планировкасы өзгөчө экен. Чындыгында батир өтө кенен, 88 квадрат метр. Бул жерде кылына турган жумуштардан мыналардын краскасын, түстөрүн өзгөртүп койсоңуздар болду экен. Анткени көрүп атасыздар, мындай тегиз, аккуратный болуп ремонт болгон да. Бул комнат зал, экинчи зал экен. Эки спальня, родительский, бирөөсү жаш балдар бөлмөсү. Мына бул жак зал. Туугандар, ушул сол тараптан баштай берели. Бул жак кухня, санузел, бул жер кладовка, буюмдарыңызды кое турган жер. Бул жак ванный комната. Так, мына жерден светин көргөзөйүнчү. Жок, лампочканы алмаштырыш керек экен. Ушул комнатадан баштай берели. Бисмилля. Караңыздар, кандай кенен, туугандар. Анан мына потолоктун жумуштарына мындай көңүл бурдум да. Усталар действительно мындай сонун, күчтүү усталар экен, тегиз кылган да. Эки балкону бар бул жакта. Мына бул жер негизи балкон эмес, лоджия болуп аталат. Лоджиянын ичи утеплять этилген, то есть утеплитель бар, жылуу болот батириңиз. Анан бул батирди көрдүңүздөр, не угловой, угул тарапта эмес да. Так, экинчи бөлмө, бул жаш балдар бөлмөсү. Караңыздар, жаш балдар бөлмөсүнө сонун.